Ассалому алейкум, Алмаз. Мени түшүнгөнүңө чоң рахмат. Айылдабай айтайын, өмүрлүү, бактылуу болгула. Максатбек дагы кызматына карап эметпей койду. Менин ким экенимди түшүнөт го деп Максатбекке барганмын. Мен падыша болчу балдарды талдачу элем. Максатбек дагы ошондой балдарданбы деп барганмын. Бирок ал өкмөттөн коркуп койду. Кытай атбашыга кирсе, ал атбашы Кыргызстандын дарбазасы. Кытайды атбашыга жолотуштун кереги жок, ал жерге тиги база ачыштын кереги жок. Бир Кытай ал жерди сатып алдык дейт дагы, сатып алгандан кийин алдап туруп баардык кытайды киргизет. Алар алдамчы, жаман калк. Ушул кезде кытайлар кыргыздарды кадимкидей муздап, жаман кылып атыптыр. Уйгурларды дагы, кыргыздарды да. Уйгурдун да жерин алат аяктан, кыргыздын да жерин алат. Кыргызстанды илгери мен окуганмын, тетиги 55-жылдары Кыргызстан, кыргыздар алтындын үстүндө чычы болуп турат деп. Кыргызстанды Кудай сүйгөн жер, Кудай сүргөн жер. Кыргызстан укмуштай сонун жерде. Ошону жалаң келесоо президенттер келди бизге. А дегенде эле эки алтын тоону Акаев сатып койду. Кыргыздын жигиттери бар болсо, Акаевди алып келип элдин астына атыш керек болчу, даргага асыш керек болчу. Советтер Союзунда Чехословакиянын президентин даргага аскан аял экөөнү, биринчи секретарын. Ал эми биздики 100 жигиттин өлүмүнө себепкер болгон Бакиевди эмдигиче тайрактатып, Белоруссияга коюп койду. Андан кийинки келген чоңдун баарысы чөнтөгүн толтуруп эле, жерди сатып эле, чөнтөгүн толтуруп карыз алып атышат. 4,5 миллиард карызбыз деп Алмазбек Батырбеков мага өзү айткан. А Максатбек айтат 2,5 эле миллиард деп. 2,5 эмес, 4,5 миллиард карыз. Президенттер, чиновниктер, парламент, ошонун баарысы өз чөнтөгүн гана ойлогон айбандар. Мени атса атып салсын, элим үчүн курман болсо, мен деги сүйүнөт элем. Анткени ат башы деген Кыргызстандын дарбазасы. Ат башыга шаар курса, Кытай ат башы атын жоюп, башка ат менен шаар салат да, кытайдын атын коюп, бул кытайдын жери деп 40 жылдан кийин бербей коет. 40 жылга жылдын ичинде бүт кыргыздарды кырып туруп, Кыргызстан кытайдын жери болуп калат. Буга эч кимдин мээси жеткен жок. Кытай ушундай калк экенин мен илгертеден эле билемин. Ошон үчүн Манас Кытайды Бейжиңге чейин, азыркы Пекинге чейин кубалап барганда, Пекинге, Бейжиңге барганда өзү жарадар болуп келген. Алар укмуштай амалдуу калк. Алдап атат кыргыздарды. Кандай келесоо кыргыздар, баарыбыз тең эле чоңдорго эметебиз дейт. 1-мартта аялдары чыксын кыргыздын, эркектери аялдарын коргоп чыксын. Ошол күнү мен биринчи ушунун баарын айтат элем элге: Кытайды киргизсеңер, Кытай баарыңарды, кыргыздын аты жоюлат. Акчасы барлар качып кетет, акчасы жоктун баарысын муздап салат. Анан кыргыздын жерин Кытай алат. Кайран гана жер, кайран гана эл. Ушундай келесоолорго калган кайран эл, кайран жер. Менин ушул сөздөрүмдү. Соткаңан эметип, ар бир элге таратчы. Менин ушул сөзүмдү элге таратчы, айланайын. Рахмат, бактылуу бол, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун, өмүр берип, бак берсин. Алмазга да окуткун, энди Максатбекке да окуткун. Сен уялбай этпей, коркпой эле. Апа ушинтип атат, ыйлап турам. Бүгүн мечитке барып элге айтсамбы десем, саясатты биз айттырбайбыз, кереги жок дейт. Эл жоголот го, кыргыздар жоголот го, кыргызды жоет го. Бул чөнтөгү калыңдар кыргыздарды сатып, жер деген эне да, эне энесин сатып атат. Энесин саткан ушул да. Боздоп турам, айланайын, боздоп турам, уктабай гана боздоп турам. Бир өзүмдүн кызымдын эле баласы нарында чоң кызматта иштейт. Түндө звонить этип айтсам, айтат: «Ой, эне, переживать этпе, 10 эле процент кытай кирет экен, атаңдын башы 10%, эртең 100% болот». А дегенде баштаганда алдап 10% деп келет, андан кийин карап тур, 100% эмес, бүт Кыргызстанды басып алат. Ошол жакшы гана коеюн.